Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Ак Кеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен. Саламатсыздарбы? Бүгүн 11 апрель, бейшемби. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, жакшы улансын. Чыгарылышты адаттагыдай эле Бишкектеги валюталар курсунан баштайбыз. Бүгүн 11 апрель, курстар төмөндөгүчө: Америка доллары сатып алуу 89 сом, сатуу 89 сом 87 тыйын; евро сатып алуу 96 сом 50 тыйын, сатуу 97 сом 50 тыйын; рубль сатып алуу 95,5 тыйын, сатуу 99 тыйын; казак теңгеси сатып алуу 13,5 тыйын, сатуу 20,5 тыйын. Россиядагы мигранттардын айлыгы жогорулайт. Бул тууралуу Россия басма сөздөрү жазып чыгууда. Жакшы кабар үчүн бирден лайк бассаңыз, биз маалыматты толук айтып кетели. Кечээ болуп өткөн айт намазынан байкалгандай, негизи эле мигранттардын саны кескин азайган. Бул көрүнүшкө 22 апрель Крокус Сити кандуу окуясы себепчи болду. Айрыкча кечеги борбордук мечиттеги байкалган мигранттардын аздыгы башка жылдарга салыштырмалуу өтө аз сезилди. Учурда, тактап айтканда, Тажикстандан келүүчү бир топ адамдар авиабилеттерин кайтарып беришкен. Тажик жарандары көпчүлүгү кетип калышты. Көпчүлүк мигранттарды рейд учурунда кармап, депортация кылышты. Айрыкча Тажикстандан келген мигранттар басымдуусу көчө тазалоо иштери менен алектенгендиктен, кээ бир райондор мусорго толуп кеткен. Бул жөнүндө Россия басмалары билдирген. Айрыкча Дагестанда көчөлөр тазаланбай, таштандыларга толуп кеткен. Ошондой эле рейдтин себептеринен складдарда жумушчулар азайды. Жумуш издегендер азыр көбөйдү, айлык акыны жогорулатууга мажбур болушту. Жада калса учурда Россияда эң айлыгы жакшы жумуш бул курулушта иштеген адамдарга төлөнө баштайт. Алардын акысы программисттерге тең келиши керек деп орус ишкерлери айтууда. Себеби курулушта дагы азыр жумушчу жетишпейт, айрыкча адистер өтө аз. Москвада жардам группа, өзүбүздүн Москабар телеграм группасында дагы өтө жумуштар көп чыгып жатат, жарыялар өтө көп берилүүдө. Бирок, тилекке каршы, алардын көпчүлүгү ортомчулар. Өзүңүздөр билесиздер, айрыкча стройкада 2300, 2500 берилет деген жарнамалар көбөйүп кеткен. Туугандар, азыр негизи эле ал айлыкка иштеген адамдар жок. Азыр курулуш иштеринде жок дегенде 3500дөн, 4000ден жогору бааланат. Күнүмдүк иш күнүгө берилүүчү айлык акысы 4000ден жогору болуш керек. Кечээ күнү ошол Москабар телеграм группасында бир жумуш жүргөн башка шаардан. Баардык шарттары бар, жол киресини төлөйбүз, тамак ашыны төлөйбүз, документтерин өзүбүз жасап беребиз, жатаканасы бар, курулуш иштерине 4000ден төлөнөт деген жарнама жүргөн. Демек, башка региондордо дагы, туугандар, негизи эле жумуш акысы көтөрүлө баштады. Бирок эскерте кетчү нерсе, туугандар, башка жака бараардан, башка регионго чыгаардан мурда сөзсүз түрдө ошону тактап текшерип, келишимди тактап, жакшы түзүп алыңыздар. Себеби башка регионго алып барып, ал жерде иштетип, айлык акыңыздарды бербей, кидала кылып, андан сырткары даже кул кылып иштеткен учурлар да кездешет. Туугандар, абайлаңыздар, этият болуңуздар. Мусапырчылыкта жүргөндө сөзсүз бири бирибизге поддержка берип, колдон келишинче жардам берип жүрөлү, туугандар. Маалымат менен жакындар менен, группалар менен, мекендештер группалары менен бөлүшүп кетиңиздер. Бизди колдоп, бирден лайк басып, каналга дагы катталууну унутпаңыз. Бөтөн жерде өзүңүзгө сак, документке так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8 936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Ал эми рейд учурунда 18.8, выдворение, депортация, черный списокко түшүп калган болсоңуздар же юридикалык жардам керек болгон болсо, экранга номерлерди коюп койдук. Дасыккан юристтерге чалыңыздар, кайрылыңыздар. Кыргызча жазсаңыздар, кыздар кыргызча жооп беришет. Шабал айынын 6 күндүк орозосуна нафил орозону туткандардын орозолору кабыл болсун, туугандар. 6 күндүк орозонун календарыны Китеп Медиа телеграм каналына жүктөп койдук. Ошол жерден, медиадан жүктөп алып, ошол расписанияга карап ооз ачсаңыздар болот. Айдан аман, жылдан эсен бололу. Кийинки жылга дагы орозо айт майрамдарына чейин баарыбыз аман эсен жетели. Үй бүлөңүздөргө тынччылык болсун, тапканыңыздарга береке болсун, дайыма жакшылыкта жүрөлү, аман болуңуздар. Москвадагы мекендештер, кирди чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Ак Кемеден десеңиз, полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу, жумшак барып келесиздер.